Майрамбек менен эки жака көп чыккан жокпуз, бирок өткөндө Ошко барып келдик. Ошто менин кечем өткөн кезде мен ошол жерден билбейт экенмин бул Майрамбектин аябай таланттуу бала экенин. Көп кырдуу таланты бар экен. Ошонун бир эки кырын бүгүн сиздерге көрсөтүп берсе деп чакырып атам азыр. Биздин бүгүнкү ошол коломто берүүбүз башталгандыгы үчүн бир жакшылап кол чаап койсоңуздар. Өзбек ажы ошол коломтону кыргыз элине жакшы жагат, эл жакшы көрөт деп уюштуруп берди эле, ошого рахмат. Анан коломтону жакшы алып кете албай, ошол кээде колоңсо кылып алган учурдар да болду. Рахмат. Бүгүнкү биздин темабыз «Кыргыз байкуш төрт катын алса болобу же болбойбу» деген темада сөз жүрөт. Ошол катын маселеси жөнүндө жакшы билгендерди чакырганбыз. Азыр биринчи сөздү ошол Турсунбай Бакир уулуна берсек, келип койсоңуз. Рахмат. Эй, кыслактын баласы, мындан башка тема жокпу? Катын маселесин кое туруп, бир нерсени айтып берейин сиздерге. Өткөндө парламентке барсам, бир депутат менден сурап атат: «Эй, Турсунбай, сен эмне сакал коюп алгансың?» — дейт. Мен айтып атам: «Сакалым сенин бир жериңе кирип атабы? Сакалым сайса, катынымдын бети сайып атат, сакалым сайса, балдарымдын бети сайып атат», — дедим. Кандай иши бар бирөөнүн мен менен, сакал коембу, койбоймбу? Шариятта айтат: кимдин сакалы болсо, кимдин муруту болсо, ошол эркек эсебинде дейт. Мен айттым: «Катын боюнча жүрө бергиле анда», — дедим. Катын маселеси жөнүндө эми, бул жөнүндө мен абдан жакшы билем. Экинчи катынды кара балтадан албаш керек экен. Кара балтаны алсаң, келет дагы, эртең менен биринчи катыныңдын бетин тытат дагы, түштөн кийин продукт алып алып, үйүнө кетип калат. Катынды алыстан алыш керек, Киевден алыш керек, катынды Москвадан алыш керек. Самолет менен учуп кетип калсаң, аркаңан кете албайт. Аны кыргызча сөксөң, ал сени жакшы түшүнбөйт. Ал сени орусча сөгөт, анча мынча түшүнөсүң, кээсин түшүнсөң, кээсин түшүнбөйсүң. Ошентип бир эки катын менен жакшылап жашаш керек дагы, калганын мага окшотуп билгизбей жүрө бериш керек. Рахмат сиздерге. Рахмат сизге, ошол бүгүн мындай бир жакшы ачылып айтып бердиңиз окшойт. Азыркы сөз ошол Кыргызстандын муфтийи ошол Чубак ажыдан да сурап көрсөк, келсеңиз бияка. Рахмат сизге. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Катынды кайра кайра ала бериш бул шарт эмес. Аллах субхана таала айтып атат: эгерде катынды акыйкат түрдө бага алсаңыз, анда алсаңыз боло берет. Мисалы, биринчи катыныңыздын аты Гүлмира болсо, экинчи катыныңыздын аты Нургүл болсо, Гүлмира лепешка жейм десе, ошого лепешка алып берсе, бул акыйкат. Нургүл болсо, мен бөлкө нан жейм десе, ошого бөлкө нан алып берсеңиз, акыйкат. Анан баардыгына эле бирдей бөлкө нан алып келе берсеңиз, мындай болбойт, Аллах таала ыраазы болбой калышы мүмкүн да. Анан ошол катынга нан эле алып келиш менен бүтпөйт иш. Алардын биринен бири өткөн тилдери болот узун. Алардын ачуу сөздөрү болот жана таттуу сөздөрү болот, ошону да көтөрүш керек да. Анан менин бир жерде бир никем бар эле, ошого шашып аттым эле. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Рахмат. Азыркы сөздү ошол деги эле ошол кыялымда эле катын алат элем, анан башка эч кимге жетпей койдум деп жүргөн Жакып Медетов деген аксакал бар, ошол келип койсун. Рахмат, Бейшенбек. Мен бала кезден бери эле эки катын алат элем деп кыялдандым. Кудай таала кебетени жакшы бербегени үчүн ага деле жетпей калдым. Бул катындар жылдан жылга карыган сайын ал күчтөн таят деген калп. Булар жыл өткөн сайын тилдери тапталат, кашайып. Сени жебирейин, жебирейин дейт, акчаны ким таап келет деп андан коркушат. Мен бир нерсени айтып берейин. Өткөндө үйгө келсем, нан жок, тилимде да айлык бербейт. Анан инимкине барып келейин десем, аныкында да нан жок, ал дагы. Апамкына барам деп жолго чыгып калган экен. Экөөбүз апабыздыкына жөнөдүк. Барсак, апамдын үйүндө да нан жок. Ал апам апасынын үйүнө кетип калыптыр. Анан мен айтам: ушул эки катын алып, эси жоктук кылып эмне кылам? Үч катынды үстүмө тартам. Андан көрө ушул ажыдардын алдында биринчи өлүп калсам экен деп Кудайдан тилеп атам. Рахмат, айланайындар. Кишини чакыраарда мен айтып коеюн, ошол кишиден кийин микрофонду ремонтко бериш керек. Ошон үчүн Нурлан Мотиевди аркасына койгом. Нуке, келип койсоң. Рахмат. Бейжемек, сен өзүң канча катын алдың? Тогуздубу? Ошо тогуз. Мен укканда, өткөндө мен 12де уккам, сеники тогуз турбайбы? Рахмат. Эми мен мындай көп эле катын алдым. Эми аны жашырганда эмне, Кудай көрүп турбайбы үстүмдө, туурабы? Мен бир ошо алты жетөө менен жашап атып, где то бешөө мен менен жашап атып, инсульт болду. Анан азыркы жашап аткан болсо, өзү канча деле, канчаны алдым, ошо эсиме чыгып кетти. Эме, 30да. Анан өзү чачы аппак. Анан мен эми азыр мынау чоңдордон үмүтүм бар. Ошол мени кара чейин кайра алып барып койсо, ошол жана көмүрдүн чаңпаңы менен чачын карайтып алам деген ой бар. Рахмат силерге. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, кыргыз байкуш төрт катын алгандын погун жейби деген берүүбүз аяктады. Саламатта болуңуздар.